Сиздер мен жана дүйнө аттуу программаны угуп жатасыздар. Ассалому алейкум. Сиздерге Кудайдын батасы тийсин, кымбаттуу достор. Микрофондо Кемелбек Жуманазаров жана Гүлайым Жаманкулова. Убактыңыздардын тардыгына карабастан биздин бөлүмүнү угуу үчүн радио приемниктин жанына чогулуп олтурганыңыздарга биз өтө ыраазыбыз. Биз ден соолукту кантип сакташ керек деген рубрикабызды улантабыз. Сиздерден келген каттарга караганда ден соолук жөнүндөгү берүүлөр сиздерге өтө жагат экен. Бул бизди кубандырат. Ал врачка муундары ооругандыгын жана ага эч кандай дары жардам бербегендиги жөнүндө сөз кылды. Врач андан кандай тамактанарын сурады. Оорулуу адам каалаган тамагын күнүгө 3 маал ичерин айтат. Анын оорусунун жана начар абалынын сыры дал мына ушунда. Эгерде адам күнүгө тамакты абдан тоюп, көп жесе жана анын тамагы эт, жумуртка, сары май, сыр, колбаса, кофе, чай жана куурулган тамактардан турса, анда ал бир күнү врачтын жардамына муктаж болору анык. Маегибиздин башына карылып сөз болуп жаткан адамды Нурбек деп коелу. Нурбек жашы келип калса да, жаш кезиндегидей эле тамактанчу. Ал даамдуу жана тойо жегенди жакшы көрчү. Жаш кезинде ал оор жумушта иштеп, жегендеринин баарын сиңирип кетчү. Бирок акыркы 10 жылдары ал жеңил жумушта иштейт. Жашы да улгайып калган, ал эми тамактанганы мурдагыдай эле ылгабастан бардыгын жейт. Акырындап анын муундары уулуу кристаллдарга толот. Ал эми алар нерв системасын кысып чыдатпай оорутат. Нурбек көздөрүн жалдыратып, врачтан жардам сурап турат, анткени бул ооруга мындан ары чыдай ала турган эмес. Нурбек бул азаптан оңой кутулгусу келген. Бирок врач анын денесинде өзгөчө муундарында уулуу заттар толуп калгандыгын ачык айтат. Бул көп жылдар бою туура эмес тамактануунун жана өнөкөттөрдүн натыйжасы болуп эсептелет. Ошондуктан денени чогулуп калган уулуу заттардан ачка болуп дарыланууну жана өсүмдүк тамак аш диетасы аркылуу тазалаш керек. Нурбек билимдүү адам болгондуктан врачтын айткандары туура экендигин жана оорудан айыгуу үчүн эми көп эмгек кылыш керек экендигин түшүнөт. Врачтын кеңеши боюнча Нурбек 3 күндүк ачка болуу терапиясынан баштайт жана жалаң гана фильтрлеген таза суу ичет. Бул ачка болуу терапиясы бүткөндөн кийин анын эртең мененки, түшкү жана кечки тамагын жашылча жемиштерден жасалган салат жана кайнатып бышырылган жасалган тамак аштар түздү. Нурбек эт, балык, жумуртка жана сүт азыктарын жегенди токтотот. Туздан жана ундан жасалган тамактардан баш тартат. Күнүгө 10 мүнөттөн суунун температурасын акырындык менен 40 градуска жеткирип, ысык ваннага түшөт. Күнүгө адегенде 1 километр, бара-бара 3-5 километр аралыкты басып өтчү болду. Андан тышкары жумасына 36 сааттык, бара-бара 7 жана 10 күндүк ачка болуу терапиясына өттү. 1 жылдан кийин Нурбек таанылгыс болуп өзгөрүлдү. Ал сергек тартып, жашарып, муун кыймылы тездеп, бассейнге да барчу болду. Көптөн бери ал велосипед теппей калган, эми велосипед да тебе баштады. Жыл өткөн сайын жашарып, ооруларынан биротоло айыкты. Нурбек жетишкен мындай натыйжага бардык эле адамдар жетише алат. Дене дары-дармексиз эле өз калыбына келе алат. Убакытты текке кетирбестен 24 сааттык ачка болуу терапиясынан баштагыла. Бул силердин муундарыңарга жакшы таасир этет. Өзүңөр көрөсүңөр. Башыңарды эки жакка кыймылдатып көргүлөчү. Эгер уулар уулбас кычыраган добуш чыкса, анда моюн омурткаңарда уулуу кристаллдардын чогулуп калгандыгын билдирет.
Албетте 24 сааттык же 7 күндүк ачка болуу терапиясы мунун баардыгын жок кыла албайт, бирок денени тазалоо иши башталат. Көп эле адамдар бүгүн мындай деп айтышат: ачка болуу терапиясы мага жардам берерин мен ишенем, бирок алгачкы 3 күнү адам абдан кыйналат, ошондон корком. Мындай адамдарга адистер мындай деп кеңеш кылышат: бекем тиштенип, чыдаңыз жана жылмайыңыз. Дагы бирөө мындай дейт: мен бир жолу ачка болуп көрдүм, бирок аябай алсырап, өзүмдү абдан начар сезгендиктен кайра тамак жей баштадым. Албетте, ачкалыкка чыдоо оңой эмес. Тамак биздин жашообуздун маанилүү бөлүгү болуп калды. Ошондуктан эгер адамдын тамагын алып коюп, ага ачка болууну сунуш кылышса, анда ал көптөгөн дене бою жана психикалык, кыргызча айтканда аң сезим кыйынчылыктарына дуушар болмок. Урматтуу биздин угуучулар, эми биздин программаларды Рутуб кызматынан уга аласыңар. Ага өтүү үчүн видеонун астындагы шилтеме менен же болбосо экранда көрүнүп турган кодду сканировать этип кирсеңер болот. Сураныч жазгыла жана жакындарыңар менен бөлүшкүлө. Ачка болуудан көпчүлүк адамдардын качканынын негизги себеби мына ушунда. Адамдар өнөкөттүн кулу. Мына ошондуктан биз көнгөн адаттарыбызды таштай албай, ачка болуунун алгачкы күндөрүндөгү кыйынчылыктарга чыдай албайбыз. Эгерде алгачкы 3 күн чыдасак, андан ары аппетит качып, тамак жөнүндөгү ойлор жоголот, күчүңөр кошулат. Албетте, эгерде сиздин денеңиз уу заттарга толтура болсо, ачка болуу бул заттарды денеден чыгарып жатканда сиз өзүңүздү начар сезесиз. Бирок мындай абал көпкө созулбайт. Ошондуктан буга чочулабаңыз. Сиз өзүңүзгө мындай деп айтсаңыз болот: бул кыйынчылыктар убактылуу. Денем эски уу заттардан тазаланар замат бул кыйынчылыктардын бардыгы жоголот. Эгерде ушул кыйынчылыктарга чыдасам, мен кандай гана сонун белекке ээ болом. Сиздин көзүңүз күлмөңдөп, денеңиз чарчоону билбейт. Ал эми уйкуңуз баланыкындай болот. Жашылча жемиштердин даамы укмуштай сонун болуп көрүнөт. Канча күн ачка болуш керек деген суроону көп беришет. Врачтар буга мындай деп жооп беришет: ачка болуу терапиясы бул денени тазалоонун илимий методу. Ошондуктан ал илимий жол менен жүргүзүлүшү керек. Бул эмне дегенди түшүндүрөт. Эч качан дароо эле 7, 10, 30, 40 күн ачка болбош керек. Акырындык менен 24 сааттык ачка болуу аркылуу жакшы натыйжаларга жетишсе болот. Башкача айтканда, табигый тамактар менен гана азыктанып, адам бир нече айдын ичинде өзүн 3-4 күндүк ачка болуу терапиясына даярдайт. Биздин кийинки берүүбүздө биз сиздерге 24 сааттык жана 7 күндүк ачка болуп дарыланууну кантип туура жасаш керек экендиги жөнүндө жана ачка болуу аркылуу кандай оорулардан кутулса боло тургандыгы жөнүндө айтып беребиз. Кайрадан жолугушканга чейин саламатта болуңуздар. Сиздер Мен жана Дүйнө аттуу программаны угуп жатасыздар. Биз сиздерге дагы бир жолу салам айтабыз. Кымбаттуу достор, азыр эле сиздер ачка болуп дарыланууну кандайча туура жүргүзүү керектиги жөнүндө уктуңуздар. Эгерде сиздерде кандайдыр бир суроолор пайда болсо, кечиктирбей бизге жазып жибериңиздер. Биз редакторлор сиздер ден соолукта болушуңуздар үчүн дайыма Кудайга сыйынабыз. Анда эмесе 1 мүнөттөн кийин берүүбүздүн руханий бөлүгү башталат. Биз Ибрайым пайгамбар жөнүндөгү аңгемебизди улантабыз жана куткаруучу Ыйсанын төрөлүшү жөнүндөгү жакшы кабарды периштелер кантип кабарлашкандыгы тууралуу аңгемелешебиз.
Эгер сиздерде суроолор болсо же көбүрөөк маалымат билем десеңиз, анда биздин WhatsApp номерибизге жазыңыз. +1 301 760 60 70. Кайрадан +1 301 760 60 70. Сиздер Мен жана Дүйнө радио программасын угуп жатасыздар. Ким өзүнүн ден соолугун, ошондой эле руханий ден соолугун чыңдагысы келсе жана үй бүлөдө болгон түйшүктөрдү чечүүгө муктаж болсо, биздин радио программаларыбыз жардам берет деп ойлойбуз. Ибрайым от жана бычак алып, Исхактын аркасына отунду көтөртүп тоого чыгып жөнөштү. Жолдо келатканда Исхак түшүнө албай атасынан сурайт. Биздин отунубуз жана отубуз бар. А курмандыкка чалына турган козу кайда? Ибрайым ага жооп берет. Кудай козуну өзү көрөт, уулум. Алар унчукпай тоого чыгышат. Анын чоккузуна келгенде Ибрайым уулунун тагдырын айтат. Уулум, Кудай сенин курмандыкка чалынышыңды каалайт. Ибрайым курмандыкка отунду жаят жана Исхакты байлап отундун үстүнө жаткырат. Теңирге кайрылып, унчукпай сыйынып, Ибрайым уулунун үстүнө бычак көтөрөт. Бирок ушул убакта ал периштенин үнүн угат. Уулуңа колуңду көтөрбө жана ага эч нерсе кылбаган. Анткени сенин Кудайдан коркоруңду мен эми билем. Жана мен үчүн өзүңдүн жалгыз уулуңду да аяган жоксуң. Ибрайым бурулуп карап, мүйүзү менен бадалга чалынып турган козуну көрөт. Бул Кудайдын тандаган курмандыгы болчу. Периште Кудайдын Ибрайымга берген мурдагы убадасын аныктады. Ибрайым өзүнүн ишеничин күбөлөндүрдү. Жана ошондуктан Теңир анын тукумун асмандагы жылдыздардай кылып, жана деңиздин жээгиндеги кумдай кылып көбөйтөт. Ибрайым аркылуу Кудай дүйнөнүн бардык элине бата берет. Дал ушул убакка чейин периштелерге да, башка дүйнөнүн жашоочуларына да күнөөлүү адам үчүн, анын куткарылуусу үчүн Ыйсанын сырдуу өлүмүн түшүнүү кыйын болуп келген. Бирок качан Ибрайым Кудай козуну өзү көрөт деп айтканда, качан анын колу курмандык чалууга көтөрүлүп токтотулганда, качан Исхактын ордун козу ээлегенде, ошондо периштелерге Кудай адамдын куткарылуусун кантип көргөндүгүнүн бийик сыры ачыла баштайт. Кудай периштелерине адамды куткаруунун кандай улуу сыры ачыла баштады. Бул суроого жоопту силер билгендей, кымбаттуу достор, биз ыйык Инжилден табабыз. Же дагы башкача аталышы болгон жакшы кабардан табабыз. Бул кабар жердеги жашаган адамдарга жазылган Кудайдын каты болуп саналат. Бул жакшы кабардын борбору болуп, ыйык Куран Кудайдын сөзү жана улуу курмандык деп атаган Ыйса болуп эсептелет. Кудайдын жерге өзүнүн өкүлү Ыйсаны жиберерин мындан 100 жылдар мурун эле ыйык жазуунун улуу пайгамбарлары алдын ала айтышкан. Качан Кудайдын убада кылган убагы жакындаганда, бардык асман периштелери кыймылда болушту. Периштелер Ыйсанын жерге келүүчү жолун даярдап жатышты. Кудайдын периштеси, дин кызматчысы Захарияга барып, анын келечекте туула турган уулун кабарлады. Захариянын уулу Яхияга Теңирге жердеги кызмат кылуунун жолун даярдаш керек болчу. 6 ай өткөндөн кийин ошол эле периште кайрадан жерге чөйт. Бул жолу ал Мариям аттуу кызга келет. Кудай ал кызды өзгөчө тапшырма үчүн тандаган. Ал кыз куткаруучу Ыйсанын жердеги энеси болушу керек болчу.
Ошол периштелер жүгүнгөн улуулугу менен Кудай Атанын жанында болгон асман тактысында отурган ал кичинекей алсыз наристе болуп жерге келип адам болду. Ал сыноолорду жана азгырыкты, кордукту жана жакырчылыкты башынан өткөрүү үчүн келди. Жана акырында Кудайдын ырайымдуулугу астында түбөлүк куткарылуу алууну каалагандардын бардыгына анын алып келе алган өлүмдү башынан өткөрүү үчүн келди. Ийса жерге өзүнүн Кудай түрүндөгү кебетеси менен деле келе алмак. Бирок адамдар анын даңкынын жарыгына чыдай алышмак эмес. Ал периште болуп деле келмек. Бирок андан чыккан жарыкка адамдын көзү чыдамак эмес. Ошентип ал адам тукумуна таандык болгон алсыздык менен адамдын денесинде болуп келди. Ал периштелерди куткаруу үчүн эмес, адамдарды куткаруу үчүн келди. Бирок Мариям деген кыздын жана Кудайдын периштесинин сүйлөшкөн сөзүнө кайрылалы. Жебирейил пайгамбар кызга келип мындай дейт: "Шаттан берекем, Теңир сени менен." Бирок кыз бул сөздөр эмнени түшүндүрөрүн билбей аң-таң болот. Периште ага айтат: "Коркпогун Мариям, анткени сен Кудайдын алдында ырайым таптың. Уккун, сенин боюңа болуп уул төрөйсүң. Анын ысмын Ийса деп коесуң. Ал кадырлуу болот жана эң жогоркунун уулу деп аталат." Мария периштеден сурайт: "Менин эрим жок болсо, ал кандайча болот?" Периште ага жооп берет: "Сенин үстүңө ыйык рух келип конот жана эң жогоркунун кудурети сени көлөкөлөп турат. Теңирдин сөзү орундалбаган эч бир нерсе жок." Жана минтип кошумчалайт: "Сенин тууганың Елизавета да картайганда кош бойлуу болду. Аны баары төрөбөйт деп ойлошкон. Мына эми анын боюнда болгонуна 6 ай болду." Ошондо Мариям жооп берди: "Мен Теңирдин пендесимин. Мага сенин айтканың боюнча болсун." Ошондо периште андан кетти. Лукадан ыйык Инжил 1-бап 28-38 ырлар. Периште Мариямга күйөөлөгөн Жусупка да келет. "Мариямдын тазалыгына күмөн санаба" дейт ал Жусупка. "Анын боюнда болсо да ага үйлөнгүн. Ал Ийса куткаруучунун энеси болот." Жусуп менен Мариям үйлөнүшөт. Периштелер аларды бир да көз ирмемге жалгыз калтырышкан жок. Периштелер алар Рим императорунун буйругу менен жүргүзүлгөн каттоого катышуу үчүн Вифлеемге саякатка чыгышканда да аларды коштоп жүрүштү. Белгиленген мөөнөттө Мариям Ийса деп аталган бала төрөдү. Кереметтүү төрөт Вифлеем шаарынын четинде мал сарайда болду. Асман периштелери куткаруучунун төрөлгөндүгү жөнүндөгү кубанычтуу кабарды угузуу үчүн жерге түшүштү. Бирок алар башкаруучуларга жана жетекчилерге келген жок. Периштелер малын кайтарып жүргөн жөнөкөй малчыларга барышты. Бул адамдар асман кабарын угууга даяр болушчу. Талаада туруп алар айлананы жаркыраткан жарыкты көрүштү. Чочулап коркушкан малчылар бүт өрөөндү даңктын жарыгы менен жаркыраткан асмандан түшүп жаткан сан жеткис периштелерди карап турушту. Жебирейил периште малчыларга: "Коркпогула, мен силерге кубанычтуу кабар алып келдим. Бүгүн түнү Вифлеем шаарында уул дүйнөнү куткаруучу төрөлдү." Жана периште малчыларга баланы таба турган жерди көрсөттү. Кубанган малчылар малын ташташып Вифлеемге жөнөштү. Ал жерден жаңы төрөлгөн падышаны табышып ага жүгүнүштү. Окуянын мындан аркы жүрүшүн биздин келерки берүүдөн угаласыздар. Кайрадан жолугушканга чейин саламатта болуңуздар, достор. Урматтуу угармандар, биз сиздерди ыйык китептерди изилдөө боюнча кызыктуу курстарга чакырабыз. Шилтемелер сыпаттамада бар. Же программанын аягында
QR-кодун сканерлеңиз. Маалымат үчүн телефондор +996 705 28 48 07. Кайталаймын. +996 705 28 48 07. Алла Таалам бул жолдо сиздерге батасын берсин.
Биздин программабыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң ыраазылыгыбызды билдиребиз. Сиздер менен дагы кайрадан аба толкунунда жолугушабызго деген үмүттөбүз. Саламатта болуңуздар.